Саламатсыздарбы! Мен сиздерге азыр Чыныбай Турсунбековдун «Бир чындык» аттуу чыгармасын көркөм айтып бермекчимин. Айдай сулуу болсо да арзып жүрүп алганың, айдай муздак болбосун, мисирейтип жашооңду музга айлантып койбосун. Күндөй сулуу болсо да күлүп жүрүп алганың, күндөй ысык болбосун, күлүп туруп жашооңду күлгө айлантып койбосун. Жакшы болсо алганың жакшы менен тең кылат, багып алган балаңды байлап сага бел кылат. Жаман болсо алганың жамандан да кем кылат, жакшы көргөн балаңды кайраштырып жем кылат. Сүйгөн жарың ак болсо, сүйүү деген бул жомок, бапестелип башыңа барган жериң оңолот. Сүйгөнүңдөн жаңылсаң, сүйүү деген кордолот, чырлуу жанга кабылсаң, чыкпай турчу жол болот. Түбөлүккө аттансаң, жалгыз башың үчөө болот, түшүнүшүп жашасаң, түбөлүгүң түз болот.